кыргыз эмес башка бирөө айтыш керек да кыргызга. Ошондо ишеним күчтүүрөөк пайда болот. Мен муну 19-мартта айттым. Жок эмес бар. Ал сасык тымоодон дагы коркунучсузураак болгон бир тымоо, илдет. Аны менен чүмкөнүп жамынып алыштын кажети жок. Муну ол бет кап тагып жүрөсүңөр, бул аябагандай каттуу зыян деп айттым. Мен эми биолог, вирусолог эмесмин. Акыл менен, Аллахты акыл менен тааныйсың го, көзүң менен көрбөсөң да. Бизди окутканда, ошондой окутканда адам жутканда аба жутат, кислород жутат, чыгарганда көмүр кычкылтек газын чыгарат. А биз көмүр кычкылтек газын чыгарып туруп, кайра эле ошону жутуп атпайбызбы? Ошону менен өпкө аябай каттуу жабыр тартып атпайбы? Мына кече ошол сиз айткан бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму айтты, бет кап таккан ден соолукка зыян деп. Бул бир жагы, экинчи жагы, бул пандемия деген баледен ал куткарбайт деп айтты. Демек, бет кап чыгаргандар аябагандай чоң бизнес жасашты, көп акча табышты. Ошого тыюу салбайбы? Сала албайт. Эмне үчүн ал жерде чоң бизнес бар. Мына көрүп атасызбы, Россия баласын карап жаткан энеге бир баласына 5000 сом, эки баласы болсо 10.000 сомдон төлөп берип атат рубльдан. Биз өзүбүздөн жөлөк пулду төлөй албайбыз го. Бүгүн пенсия да бере албай атпайбы? Бүгүн кызмат көрсөткөн ошол ички иштер кызматкерлеринин жоокерлерине акчасын бере албай атпайбы? Иштеген акчасын, кошумча жөлөк пул эмес, иштеген акчасын. Мына ушундай абалга келип, аргасыз ушундайга кептелип калабыз деп айткан эле 3 ай башта кулак салган киши жок да. Ушул акыркы мына экономикалык кырдаал боюнча да эл аралык валюта фонду эле булардын өздөрүнүн сайтында маалымат бар. Бизге мына ошо пандемияга байланыштуу деп туруп 242 миллион доллар каражат берди, эки жолу бөлүп. 120дан ошону менен. Анан Дүйнөлүк банк берди 56 миллион, Азия өнүктүрүү банкы менен. Жалпысынан мындай алганда бир 450 миллиондой берилди да. Бирок дагы эле жетпейт да. Алар жетмек турсун, Айдар мырза, сөзүңүздү бөлөйүн. Ушул тажылуу вируска каршы күрөш деп бербедиби? Эми ошого каршы күрөшүп аткан дарыгерлердин акчасын бербей кайда кетти ал акча? Биз дейт ооруп калган кишиге 3000 доллардан сарптадык дейт, аны дарылаш үчүн. Эмне менен дарыладым? Мен билем, жүздөгөн кишилерди билем. Күнүнө 2 жолдан 4 жолдан парацетамол берип коюп гана жаткырат, башка бир да ийне да сайбайт, башка дары да бербейт. Бул көз боемоочулуктун да чеги болуш керек да. Бул арамдыктын да чеги болуш керек да. Мына Ошто мен жакында кайрылууда айттым. 80ге жакын төлөгөн кыз келиндерди 1 айга жакын камап жатышты. Же жуунар жери жок. Же баягы балдарны жуунтуруп, билесиз да, ар бир 3 күн, 4 күн дегенде марганцовка менен жакшынакай кылып, баланын киндигин жууп, баланын башын жууп, какачтарын жууп туруш керек да. 1 айга жакын кармап отурушту. 38 даража ысык болуп аткан мезгилде. Мен министрдин орун басарына 3 жолу чыктым кайра-кайра. Алда чече албай койду. Чече албай койду. Эмне үчүн? Себеп булардын милдеттемеси бар. Биз ушунча кишини кармап турсак, ошол каражатты ушунчага сарптадык деген отчет бергенге жакшы. Бирок Айдар мырза, эл ойгонбосо, бүгүнкү бийлигин элди да, мамлекетти да жок кылат. Эл ойгонушу керек. Ошол келип аткан акчанын баары менин, сиздин, балдарыңыздын, неберелерибиздин мойнуна очойгон карыз болуп түшүп атат. Мамлекеттин карызы да бул сөзсүз. Сөзсүз түрдө карызга бекер эч ким бербейт, эч нерсе бербейт. Ошондуктан соңку эле бир 3 айдын ичинде $500 миллиард долларга өстү. Карыз 3 айдын ичинде $500 миллиард доллар. Эгер ушуну көрүп, угуп, билип туруп дагы унчукпай койгон болсо, коом, эл, мамлекет анда мындан дагы жаман жашоого укуктуу да. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Жалпыңыздарга Москва шаарынан салам жолдоо менен биргеликте эле кыргыз элиминин үстүнө түшүп турган оору сыркоолордон тезирээк айыгып кетишибизге тилектештигимди билдирүү менен биргеликте ушул оорунун артынан каза болгон мекендештерибиздин жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, дүйнөлүк пандемия жарыялангандан кийин Америка Кошмо Штаттары, Кытай, Орусия ушундай дүйнөлүк чоң державалар өзүнүн калкынын саламаттыгы үчүн аскердик базасын, медициналык жагын жана ошондой эле экономикасын чыңдап,
элинин саламаттыгы үчүн күрөштү. Ошол кезде биздин Кыргызстандын бийлиги эмне кылды деген суроо ар бирибизде жаралат. Бул коронавирус дегеле ушул пандемияга, дүйнөлүк ооруга, оюнга катышпайм деп Лукашенко баш болгон чоң саясатчылар өздөрүнүн ой пикирлерин билдирип чыкты. Белоруссия карантин киргизбей эле бул оору менен күрөшүп жеңип келатат. Ал эми Кыргызстан эмне кылды деген суроо жаралат. Ошол кезде Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаров өзүнүн ой пикирин айтып чыккан. Бул киши 30 жылдан бери чындыкты айтып, бийликке ар дайым жакпай келет. Дал ушул учурда дагы ушул оорунун артында жүрүп жаткан болуп көрбөгөндөй сасык оюндардын артынан элибиз жабыр тартып, элибиздин жонунан кайыш тилип, элибиздин аты менен чет мамлекеттерден болуп көрбөгөндөй чоң карызга акча алып, бийлик дагы деле сол чөнтөгүнө салгысы келгендиги тууралуу бизге жеткиргиси келген Адахан Мадумаровдун үстүнөн азыр абдан чоң кароолоо жүрүп жатат. Бийлик кантип сол чөнтөгүнө ушул коронавирусту пайдаланып алган акчаларды салып жаткандыгы тууралуу видеолор, изилдөөлөр жарыяланды. Ал видео менен мен ушул жерде бөлүшүп кетем. Саламатсызбы? Поликлиника онлайн медиасы пандемия учурунда миллиондогон сомго сатылып алынган медициналык жабдыктар боюнча өзүнүн кезекте иликтөөсүн жарыялады. Ал жерде бир топ кыңыр иштер бар экенин аныктап чыкты. Биз ошол иштер, эмне болгон иштер, кандай фактылар экенин сүйлөшмөккө поликлиниканын башкы редактору Дилбар Алимованы кепке тарттык. Саламатсыздарбы? Бул жерде эми силер жана айтып өткөндөй биз бир катар негизинен анализге биз коронавируска каршы күрөшүүгө багытталган маскаларды, жана коргонуучу кийимдерди, ИВЛ аппараттары боюнча анализ жүргүздүк. Анан ошол жерден баягы утуп чыккан компаниялардан бир предметке канча сомдон туура келгенин карасак, айрымдарында ушундай баалар жогорулатылган экенин байкадык да. Анан ошентип ар бирин карап атканда чындыгында эле ушундай жогорку бааларды байкадык. Мисалы үчүн жөнөкөй эле жанагы бир жолу колдонулуучу 3 катмар болгон маска, Моундай маска. Ооба, 25 сомдон сатылып алыныптыр. Биз болсо карантин учурунда бардык баалар кымбаттап кеткен учурда дагы чекене баасын 16 сомдон сатып алып тагнаттык да. Анан булар мындай дүң баасы менен сатып алганда эми логикага караганда ошондон арзан болуш керек болчу да. Жок, бул жерде 25 сомдон сатып алыныптыр. Анан жанагындай респиратордук маскаларды караганыбызда 300-400 сомдон сатылып алыныптыр данасы. Анан эми биз ошол учурдагы жарандык активисттер канчадан сатып алышкан, ошолор менен салыштырып көрсөк, алар ошо Кытайдан заказ берип, бул жакка алдырганы 110 сомдон туура келиптир. Ошо бизге тендерден утуп алып сатып алган компания дагы ошо Кытайдан алганын айтып берип атат да, биз Кытайдан алган үчүн ушундай кымбат болгон депчи. Ошо ал жерде дагы бир нече эсеге баалар жогорулатылган байкадык. Анан жана ИВЛ аппарат боюнча 2,5 миллион сомго сатылып алыныптыр. Ошол эле характеристика менен, мүнөздөмө менен издеп көргөндө интернет магазиндерде анын жарым баасына сунушталып атыптыр да. Ооба, Ventilogic LS деген аппарат 2,5 миллион деп өкмөт сатып алган экен, а сиздер 1 миллион сомго чейин тапса болот интернеттен деп жазыпсыздар. Ооба, ошол жерлерин байкадык. Анан негизинен кээ бир компаниялар дайыма тендерлерден жеңиптир. Мисалы үчүн жана Фаворит сервис деген компания 28 лоттун 11-ин жеңип чыгыптыр. Көбүнчө жеңүүчү жана Фарватер болуптур. Эң биринчи орунда Көкөмерен деген компания болуптур. Ушул Фаворит сервис боюнча кеп кылсак да, силер бул компаниянын негиздөөчүсү, директору Биримдик партиясынын негиздөөчүсүнүн бири деп жаздыңыздар. Биз текшергенде чындап эле юстиция министрлигинде ошентип турат. Бирок Биримдик партиясынын маалымат катчысы, Абылгазиевдин өкмөтүндөгү мурдагы маалымат катчы дароо буга комментарий берип, биздин атыбызды
мындайча айтканда шыбап атат, бармактан соруп чыккан нерселер, байланышыбыз жок, Индира Садыкованын бизге тиешеси жок деп маалымат берип атат да. Сиздер эмне деп айтасыздар буга? Негизинен биздин ушул макалабыз жалпысынан эле ачык маалымат булактарына таянып жасалган материал да. Анан ошо Биримдик партиясынын маалымат кызматы ушундай билдирүү таратыптыр, бирок ошо кайсы иликтөө жөнүндө кеп болуп атканын дагы ачык белгилегиси келбептир да эмнегедир. Ошол жерде билдирүүсүнө материалга шилтемени берип койсо, тескерисинче балким унанымдуураак болмок. Эмнегедир ошол шилтемени көрсөтпөй мындай үстүрттөн эле айтып атат да. Анан биз ошол ачык булактардан Юстиция министрлигинин реестринен таптык. Ал фаворит сервистин жетекчиси Биримдик партиясынын негиздөөчүсүнүн бири экенин, ал айымдын өзүнө байланышканыбызда ал деле ошентип айтып берди. Ооба, мен негиздөөчүсүмүн, бирок парламенттик шайлоого бара турган ниетим жок деп айтыптыр да. Эми негиздөөчүсү экени ал факты да, аны каяка катып коебуз? Ал ошол факт эле биз констатация кылдык. Мына мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй, биздин мамлекетте бийликке ишеним жаралбагандыктан улам, бийликке ишеним кеткендиктен улам. Эли бийлигине ишенбей, өзүнүн тагдыры үчүн өздөрү күрөшүп, өздөрүнүн келечеги үчүн өздөрү аракет кылып жаткандыгынан улам. Биздин элибиздин тагдырыбызды өзгөртөм, чындыкты айтып элге жеткирем деген эр азаматтардын үстүнөн каралоо жүрүп жаткандыгы баарыңыздарга маалым. Келиңиздер ушундай каралоого, кыңыр иштерине жалпылап каршы туралы дагы элибиздин саламаттыгы үчүн өзүбүз да күрөшөлү. Эми ушинтип элибиздин тагдыры үчүн күрөшөбүз деген эр азаматтарга эмне үчүн мынчалык бийлик карандай каршы болуп атат? Өзүңүздөр ушуга анализ жүргүзүп, өзүңүздөр жооп табасыздар деген ишенимдемин. Андыктан ушундай каралоолорго түк ишенбеңиздер.